кандай ифрит деген сөздүн көпчүлүгү балким билбейт. Ошол үйдүн ээлери жанрды угуп эле жок-жок болбойт деп. Кайсыны? Саз сууга кирбейм. А, ооба, мен мындай алууда сууга кирбейм деп айтып койгом да. Бири бири менен урушуп кетпесе экен деп жанан. Тез жардам унаалары дагы турат. Давай еще экспериментальный жанр да. Эли кандып калат. Аябай кызыктуу болот. Бир командада ар бир киши ошондой историяларды айттырып коркутот. Съемкадан кийин коркуп кетет. Ошолорду. Кино ошол ысыгы менен анан чиркейлерин чакканы менен эсте калган. Ошо 500 киши залда отурат да, бирок эмнегедир ушундай коркуу сезимдер да болуп кетет да. А, ооба, мага тааныштуу окуя. Карады убакыт койгон, бул нерсе бар да. Мындай ситуацияларды көргөм өз көзүм менен. Ооба. Өтө коркунучтуу да азыр ал да. Көп окуя. Кыргызстанда спонсору жок кино ушул кино деп мен айтмакчымын да. Ифрит бардык кинотеатрларда келип көрүп кетиңиздер. Саламатсызбы Супер Кейджи порталынын көрөрманы. Биз азыр көптөн бери интернет колдонуучулар күтүп жүргөн Ифрит тасмасынын жабык көрсөтүүсүнө келдик. Бул Кыргызстанда хоррор ужастик жанрындагы фильм, дээрлик тартылуу процесси абдан оор. Эмне жөнүндө тартылган аталыш эле өзгөчө. Азыр биз жаратуучулардан дагы кенен сурайбыз, андан соң фильмден кыскача үзүндүлөрдү сиздерге тартылап беребиз. Анан мааниси кандай Ифрит деген сөздүн көпчүлүк балким билбейт. Демелер, үч тамгалар, жиндер деген, өздерінде классификациясы бар да, бөлүнүшөт да. Ошолордун эң жогорку деңгээлде турган, адамга зыян келтирчү, мындай кол салган, ушундай яры болгон жинин ифрит деп аташат. Биздин тасмабызда ошондой жин. Башынан эле ушул аталыш болду, да? Жок, башында эме рабочий название менен жүрдүк, анан кийинчерээк уже полноценный название койдук да. Бул жанр ужастик хоррор фильм абдан биздин Кыргызстанда дээрлик жок, анан тартылуу процесс да аябай оор да. Кандай кыйынчылыктар болду? Кыйынчылыктар бул башынан биз локация, сценарий жазып алып, локация издеп баштагандан баштап эле кыйынчылыктар болду. Анткени деген биздин эл кичине немеге көнүп калыптыр, бүт баары тең комедияга. Анан биз локация издеп, үй издеп, бияктан тарталы, жактан тарталы дегенде ошол үйдүн ээлери жанрды угуп эле жок-жок болбойт деп локациядан кичине кыйналдык. Ырындап деле макул болбошо керек э? Эми көбүнчөсү мындай, допустим, хозяин өзү макул болсо. 4G камтуу боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200-дөн ашуун телеканал. Этномедиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой отиркемесинин же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Баарына чексиз. Анан туугандары жок деп кайра мындай кеңешип ушу админа кылып атышты да баарын. Ушул локациядан кыйналдык кинодон. Мен продюсермин бул кинодо. Жана коюучу операторумун, башка оператор. Мыкты операторлор айтып атты да, кадрлар абдан сонун алыныптыр депчи. Ошол боюнча тартуу процесси боюнча айтыңыз анда. Рахмат, чоң рахмат. Негизи аракет кылдык баарыбыз. Анан ар бир кадрды мен өзүм жалгыз койдум десем жаңылышам. Ар дайым режиссер менен художниктер менен баарыбыз чогулуп отуруп, моундай кылып тартайлы дегендей тартайлы деп баарыбыз кеңешип туруп ошол кадрларды алдык. Негизи эң оор жумуш дагы ошол оператордун жумушу болот да. Кандай бир кызыктуу эмес бир эсиңизде калган же оор учур болду? Эсимде калган кадрлардан негизи кыйналган эле жокпуз. Биз жөн гана ошо суунун ичинде, суунун кыскасы бир озеродон тартканбыз да. Ошо суунун астынан, анан суунун сыртынан, ошон үчүн ал жакта түнү менен иштегенге тийиштүү иштеген үчүн ошон үчүн аябай ошол күндөрү кыйын болуп калды бизге. А так съемка негизи жеңил өттү. Саз сууга кирбейм деп койгонду жөнүндө айтып коебузбу? Кайсыны? Саз сууга кирбейм. А, ооба, мен мындай алууда сууга кирбейм деп айтып койгом да, ошон үчүн жок, кирген жокмун.
Қандай ұшылар болды дағы? Қиыншылықтар болды? Қиыншылықтар деген жоқ. Мен ошо балдар менен биз ошо 2015 жылдан бери чогуу иштешебиз. Анан негизи бул кандай бул? Жок, бул эме ойдон чыккан эле, мына дастан ойлонуп офисте күнү түнү отуруп жазган сценарийси. Бул кинодо оорчулукту мен сезген жокмун, анткени себеби балдар өзүлөрү тартышты. Мен жөн эле барып карап, эчтекесине кийлигишкен жокмун. Аягында монтажды көрдүк, анан кадимкидей эле фокус группа чогулуп, өзүнүн ойлорубузду, пикирлерибизди айтып, эң негизгиси кинону биринчи көргөндө эле мен аябай балдарга баа бердим, аябай аракет кылып. Жок, биздин көзүбүз алыста болуп атты да. Анан кино чогулуп бүткөндөн кийин биринчи просмотрда көргөндө эле мен ошо балдарга аябай баа бердим, аябай мыкты деңгээлде иш алып барышты. Мен башында ушу төртөө баштап атканда эметкем да, ушу төртөө баары бир поколенияда бир тең, анан бири биринин тилин угуп бири бири менен урушуп кетпесе экен депчи. Анан ошо урушпай талашпай ынтымакта аябай сонун кино жаратышты дейм. Күчөрдүн дагы отзыв күтөбүз, көрүүчүлөрдөн дагы. Сизде дебютный фильм толкунданып атам, эми эл кандай кабыл алат деп. Ооба, аябай толкунданып атам, потому что ар кандай комментарийлерди алып атабыз. Кээ бирөө жакшы кабыл алып атат, кээ бирөө кичине мындай түшүнбөй атат. Эми кудай буюрса азыр кино көргөндөн кийин анан чыгат го дейм. Ийгилик барыңыздарга. Чоң рахмат. Ушул кино менен көрүүчүгө эмнени берейин дедиңиздер? Биринчиден мындай болуп калды да, азыркы учурда ушундай жин болгон историялар аябай көп болуп атат интернет булактарында, жашоодо. Анан биз мындай колдон келишинче туура жагы менен көргөзгөнгө аракет кылганбыз да. Мындай сам процессти дагы вообще как изгоняется дегендечи, кантип чыгарышат ошол жагын дагы, и вообще ошол адамдардын даже аталышынан бери айтканбыз да. Мындай жинолог да билишет да бардыгычы, кани адис деп коюшат да алардычы. И ошондо ушундай кичинекей нерселер менен бир чогултуп, мындай бир колдон келишсе, мындай может дават катарыбы, балким кино тили менен, кино язык менен мындай художественный часть коштуруп, анан мындай туураак жагы менен көргөзүп айта алабыз. Сценарий жазганда да бир канча ошо өзүңүз айткан руханий адистер менен кеңешип да көрдүңүз? Кеңешкенбиз, консультациялар болгон. Садуло деген байкебиз бар, ошо менен жолугуп встреча назначать этип консультация алып кеткенбиз. Ал өзү ошо практикующий да, 17 жылдан бери практиковать этет. Байке, сиз трейлерди көрдүңүз да? Ооба, көрдүм. Кандай, жокту? Аябай коркунучтуу экен, и плюс кызыктуу экен. Эң негизгиси кызыктуу экен, себеп дегенде бул жаңы формат, жаңы жанр. Баары эле айтып келатат окшойт, жаңы жанр депчи. Бирок мындай ойлонуп көрсө, бул аябай еще экспериментальный жанр да. Демек эли кантип кабыл алат, аябай кызыктуу болуп атат. Элге кандай жетет, э? Кандай кабыл алат? Ооба, бирок менин оюмча жакшы жетет го дейм. Себеп дегенде бул жашынан алынган эле тарых окшойт, история. И негизи элге жакын эле нерсе да. Комедиядан караганда ушул хоррор, ужастик тартуу бир топ кыйын, э? Негизи кино тармагында эң кыйын жанр бул комедия экен. Себеп дегенде адамды күлдүрүш кыйыныраак экен. Илаткандан көрө. Андай болгондо бирок эмнегедир Кыргызстанда ушул хоррорду аябай аз тартышат да. Балким ошол үчүн бул аябай кыйын деп эсептелинет, же болбосо спецэффекттери менен. Ал жагын мен жакшы билбейм, тартып көрө элекмин. Бирок ошол сиздин жообуңузга ушундай, сиздин сурооңузга жооп ушундай. Кандай көрөлү, эл кандай кабыл алат экен? Ооба, жана ошондой эле кудай буюрса баарыңыздарды Байкуш 3 кинотасмасына чакырабыз. Супер кечи бул кинодо дагы партнерлор катары болуп чыгып беришти, ошондуктан сиздерди дагы чакырабыз Байкуш 3-кө келип бериңиздер. Ооба, бул сизге оператор бардан. Все, рахмат, келип бериңиздер. Алиби сахнага бул тасман артында турган жалпы бардык командан чакыралы. Келиңиздер,
нелерімді білмей тұрам азыр. Өзгеше өте мені чынында қармады бұл тасма. Баштан аяғына чейін бір жарым сағатқаны болғандай сезілді ме сіздерге, ә? 20-25 минутлы көргенде оны бір аябай қармады. Чын бат өтіп кетті біріншілі. Ше талантты бізде Санжар Осмонбеков мырзаға бір. Барыңарға чоң рахмат келіп, ұшынтып қолдап, уақытыңарды бөліп келіп, бізді қолдап беріп отқанарға. Анан біздің группаға общий чоң рахмат, қол шапқаныңыздар. Ұшын группа болса, ұшынмен тасыма шықпай болшы. Анан ұшы біздің киноның көркем жетекшісі Мақсат Жумаев бізге абдан чоң салым қошты. Біз сценарий жазып, сүйемка қылып, монтаж бүткенге чейін жардан берді. Мақсат Беке рахмат. Біздің актерлерге рахмат. Дастан Мырзаға қол шапқан қойыңыздар. Дастан Мырзаға. Барыңыздарға чоң рахмат. Санжар айтып кеткенде алтындай уақытыңызды бөліп, киносының бет-ачарына келіп беріңіздерге чоң рахмат. Команда барыңыздарға чоң рахмат. Сілер болмаса кино болмайды болшы. Чоң рахмат. Заир Исаков! Бір қол шапқаныңыздар. Ассаламу алейкум барыңыздарға. Келіп бергеніңіздерге чоң рахмат. Бұл проект басталғаннан бастап, аяғына шейін көзөмөлү қылып, ар кандай жолдон проблемалар болуп калса, жардам керек болсо, баарын бүтүрүп берген Максат Жумаевка микрофон берип коеюн. Ассаламу алейкум. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Анан айтып кетчү нерсе ушу Заир, Дастан, Санжар, Бакай болуп төртөө ушу өзүнчө кино тартып көрөлүчү дегенде давайте деп сразу эле колдогом. Бирок аябай сарсынып болгом, ушу төртөө башы биригип урушуп кетпей кандай кылып проектти бүтүрөт болду экен депчи. Бирок молодцы. Абдан соңчуктур, куттуктайм. Сиз кантип ролго алындыңыз жана кандай өттү съёмка? Бул жакта режиссерлор менен көп башка проекттерде да иштешкенбиз. Анан ошол жактан көрүп мени чакырышты. Өздөрү чакырышты. Съёмка аябай сонун өттү, кызыктуу болду. Оор болду. Актёрлук чөйрөчүлүгүңүз абдан баа бердик. Өзгөчө жана сарайда тартылган абдан коркунучтуу соңчуктур. Кандай кызыктуу бир окуя? Күн сайын эле кызыктуу окуялар болот да ал жактан. Ошондой жанрда фильм тарткан үчүн ар бир командада ар бир киши ошондой историяларды айттырып коркутат. Ар бир күн эле аябай кызыктуу болду. Негизи жашоодон дагы угуп каласызбы ушундай окуяларды? Ооба, аябай көп угам ушундайларды. Ишенем, ооба. Съемкадан кийин коркуп кетет. Ошоорду жок элестетип алып мындай чын эле ушундай болот да деп алып ушундай коркуп кетет. Ифрит эртеңден баштап баардык кинотеатрларда келип көрүп кетиңиздер. Айбике, сенин ролуң дагы абдан сонун чыгып бер. Буга чейин тартылдыңбы эле же биринчи? Ооба, тартылгам. Биринчи киномду 8 жашымда тартылгам. Азыр канча жашта? Мен 14 чыктым. Жактыбыса кандай өттү негизи съемочный процесс? Ооба, жакшы. Ушу 20 күн ушу съемочный группа менен болдум, өлө жакты мага. Баары менен чогуу болуп уже көнүп калдык аягында. Коркуп кетип аттыңбы? Коркунучтуу болгон жокпу? Жок, коркун жок. Азыр кинодо мен ойлогом коркпойм го депчи, анткени баарын көргөм да, бирок кичине болгон коркунучтуу болду. Съемочный процесспи негизи? Көп окуя. Оор күндөр да болду, жакшы күндөр да болду. Негизи жакшы болду. Жашоодон укчу элеңиз мындай окуяларды? Ооба, мага тааныштуу окуя бул нерсе. Образын аткаруу кандай болду? Негизи өзүңүздүн образыңыз? Өзүмдүн образым негизи кыйын болду. Мен биринчи жолу. Негизи өзүм негизи бандиттерге ойнойм, анан биринчи жолу мындай ролго сунуш кылышты. Рахмат жигиттерге ушу мага ишенип атайын беришкенине. Кыйынчылык болду албетте, мен өзүм да корктум. Чынында. Курчтар андан жоготту, бүтөн сондон өттүңүз. Рахмат. Келип көрүңүздөр. Рахат алыңыздар. Кино ошол ысыгы менен анан чиркейлерин чакканы менен эсте калган. Аэропорт жакта баары эле билет да. Пруттун жээгинде өзгөчө түн ичинде жанагы светтерди, киношный светтерди койгондон кийин чиркейлер ошонун тегерегинде үймүлөшүп анан сууга кирип чыкканда кийимдин сыртынан чыгат.
ошон тактары дагы деле кетелек. Ошол анан тасман бир 4-5 күнү ошол сууда өткөн. Ошо азыр дагы көрүп отуруп, ошо сууну эстегенде суунун асты дагы өзүнчө, үстү дагы өзүнчө тартылган да. Ошонун суу менен аябай эсте калып турат. Көрүүчүлөргө сунуштайбыз, эртеңден баштап Кыргызстандын бардык кинотеатрларында Эфрит кинотасмасына келиңиздер. Эртебеке жактоо сизге кино. Кино аябай жакты. Коркуп аттык чын. Ошо 500 киши залда отуруп атты, бирок эмнегедир ушундай коркуу сезимдер да болуп кетип атты. Кино аябай кыска экен, нуска. Ошондой эле кино дагы бир жарым саат болсо экен деген сезим калды менде. Айрым кинолорго барганда баягы тезирээк бүтсө экен деген ой кылат го. Анан азыркы күндө дагы көп негизи актуалдуу ушундай баягы көз тийген, карады убакыт койгон бул нерсе бар да. Анан ошол жагына булар чагылдырышкан экен. Анан Санжар менен Дастан биринчи киносу экен. Анан биринчи жолу Кыргызстанда спонсору жок кино ошол кино деп мен айтмакчымын да. Жигиттерге алга, дагы кино тартсын күтөбүз экинчи часть. Анан дайыма сизди ошол кыргыз кинолорунан көп көрөбүз, жабык көрсөтүүлөрүнө келип калабыз, көп колдойсуз. Кыргыз кинолоруна кандай баа бересиз? Кыргыз кинолорундо мына мисал болтурбай, кино тартпай жүрүп эле дароо чыгып бир спонсору жок. Максат мырза менен наставник кылып алышкан экен, дароо эле тартып кетишти. Негизи эле кыргыз киносу байкасаңыздар башка дүйнөлүк кассаларды уруп жүргөн кинолорго караганда кыргыз кинолору ошо менен бир чыкса да кыргыз кинолору көбүрөөк кассаны чогултат да. Ушул жагын билсек болот, биздин кинолорубуз буюрса Голливудкунан дагы ашып өтөт кудай буюрса. Рахмат. Бул фильм ужастик жанр бизде көптөр тартылбайт го, анан аябай сложный деп айтышат го. Ооба, мен эми любой кинону как зритель көрөм, себеби режиссер эмесмин, мен актермун. Анан кино эми бирок режиссерский түшүнөбүз, өзүм режиссерскийди окугам да. Кино өтө сонун болуп тур, мага жакты. Мындай жанрда кинолор көбөйө берсин, себеби биздин азыр жан дүйнөбүз ушундай киноларга да суусап турган убагы деп айта алам, себеби бизде көбүнчө комедия чыгат да. Анан мындай жанрда көргүсү келип, комедиядан тажап ушундай кинолор көргүсү келгендер өтө көп. Анан бул кинодон эмнеси жакты? Негизи тазалыкты үйрөтөт экен, ар дайым келме менен жүрүш керек. Эгерде какой то бир адамдан ушундай бир эмне деп симптомдор деп койчу эле, ошолор билинсе сөзсүз түрдө эле врачка бара бербей, өзүңөргө дагы дем салдырып жүрсөңүздөр балким ошондон болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн бул кинодон көп өзүңүздөргө пайдалуу нерсе ала аласыздар. Негизи сиз эле жашооңузда угуп калчусузбу ушундай окуяларды? Ооба, ооба, мен даже ушундай ситуацияларды көргөм өз көзүм менен. Ооба, өтө коркунучтуу да азыр ал шашпай айтып берейин бир күнү, бирок ушундай ситуациялар болгон. Ооба, абдан жакты. Кичинекейибизде укчубуз ушундай историяларды, мындай жашоодо деле болот деп көп ишенчү эмеспиз. Бул кинодон кийин дагы да ишендик. Корктуңузбу аябай? Ооба, абдан корктум, көзүм жумуп эле жарым кино өтүп кетти уже. Сунуштайсызбы? Сунуштайм, сонун кино экенин көргүлө. Коркуу дагы эле кете элек, бизде жалпы зал менен коркуп отурдук. Абдан кызыктуу, өзгөчө кинондогу музыкалар, үндөр абдан сонун даярдалыптыр. Негизинен баарыңыздарга сунуштайбыз, 12 сентябрдан баштап жалпы Кыргызстандын кинотеатрларынан келип көрсөңүздөр болот.